Комендатуранын иши токтотулгандыгына байланыштуу Ош жана Жалал-Абад шаарларында жарандык коргонуу штабы түзүлдү. Мурда күч түзүмдөрүндө болуп келген жоопкерчилик жергиликтүү бийликке жүктөлдү. Мындан улам Жалал-Абадда шаар кире беришиндеги блокпосттор ордунда калды. Негизги болгон 4 блокпост боюнча бүгүнкү күндө шаарыбызга кирип аткан блокпосттор калат. Ал жерде биз азыр мына ички иштер башкармалыгы, Жалал-Абад областындагы башкармалыгы менен шаардык башкармалык менен дагы биз отурумдарды өткөрүп, штабтын чечимин негизинде ал жерде милиция кызматкерлери күн-түн кызмат өтө бермекчи. Бүгүндөн тартып бир катар мекеме ишканаларга иштөөгө уруксат берилди. Алар микрофинансылык уюмдар, камсыздандыруу компаниялары, акча алмаштыруучу жайлар, ломбардтар жана техникалык тейлөө тармагы сыяктуу ишкердиктин түрлөрү. Буга чейин шаардагы 83 ишкердүүлүк ишин жанданткан болчу. Учурда мына эң негизги шаарыбызда маселе жаратып аткан стройпарк, строймаркет, Рахат такта базары ошондордун баардыгы бүгүндөн баштап өз ишин жандатмакчы. Алгач Сузак районунда катталып коронавирустун очогу катары саналган. Март айынын этегинде Сузакта жана Жалал-Абад шаарында абал оор болчу. Учурда абал жеңилдетилгени менен илдеттен сактануу зарылчылыгы бар. Мындан ары Жалал-Абаддагы ооруканага дарыланганы келген ар бир бейтаптан ПСР анализдер алынат. Атайын бөлүнгөн бөлмө даярдадык. Изоляционный или обсервационный деп ошол нерсеге биз ошол бөлүмгө жаткырып туруп анализдерин толук ПЦРге алып туруп эгер ошол ПЦРден отрицательный чыга турган болсо анда бөлүмгө биз апарып жаткырып дарылоо иретин жүргүзөбүз. Ал эми Ош шаарында 7 мобилдик группа түзүлүп күн сайын рейд өткөрмөй болууда. Алар иштеп жаткан мекеме ишканалардын санитардык эрежелерди сакташын тескейт. Мобилдик топтор ошол күтүүсүз барып текшерет. СЭСтин кызматкерлери, укук коргоо органдарынан ал жерде ошол коргонуучу каражаттар, антисептик, бет кап болуш керек. Анан сөзсүз түрдө ошол ишканабы, кандайдыр мекемени дезинфекциялоо иштери жүрүп туруш керек. Мэрия тарабынан көзөмөл толук болот. Ош шаарында коменданттык саат алынганы болбосо эле мурдагыдай эле чектөөлөр тартип күчүндө турат. Шаар ичинде жылып жүрүүчү посттор өз ишин улантып жатат. Ошондой эле шаар кире беришиндеги карантиндик санитардык блокпосттор дагы күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Ош шаарынын кире беришиндеги карантиндик постто жүргүнчүлөрдүн жашаган жана иштеген жеринин тактамасы текшерилүүдө. Ошондой эле шаарга кирүүнүн себебин тактап жатышат. Ишкерлерге өз унаасы менен кирип чыгууга уруксат берилген, ал эми такси кызматына чектөө бар. Биз кайка коебуз машинабыз, стайка жок, таксибиз да. Ушул жерге койсок неге коесуз деп адам кайсына алабыз, ушул жер пост болсо. Жүргүнчүлөргө кыймылбыз, биз берге чаап келебиз, дальше пул кылып кетишет. Бияка келебиз, дальше ылдыйга алып кетебиз. Ошол эле болгону. Ошону патентти постторго өткөзүп койсо биз эми до конца барабыз заказ кылган жерине. Айдоочулардын эрежелерди так сакташын көзөмөлдөн чыгарбоо максатында мындан ары патрулдук милиция күчөтүлгөн тартипте иштейт. Карантиндик санитардык эрежелерге баш ийбөө мыйзам бузуучулукка жатат. Мындан улам коомдук жайларда, көчөлөрдө элдердин бейчеки жүрүшүн текшерүү мурдагыдай эле шаардык милициянын милдетинде калды. Жылып жүрүүчү атайын постторубуз бар. Бул кызматкерлер Ош шаарынын аймагында себепсиз жылып жүргөн басып жүргөн, автомашта жүргөн адамдардын жүрүшүнө чектөө коюлушун коюлду. Шаарга себепсиз келип, шаардын аймагында себепсиз айланып жүргөн жарандардын көбөйүп бараткандыгы өкүндүрөт. Биз буга байланыштуу баягы текшерүү талаптарын дагы күчөтүп жатабыз. Эске сала кетсек, 11 майдан тарта Ош шаарында 1088 ишкана жана кызмат көрсөтүүлөр жумуш баштады. Алардын 800 ашууну соода тармагында эмгектенгендер. Эскерте кетсек, өлкөдө өзгөчө абал алынып, карантин киргизилди. Эгерде абал оорлосо, мурдагы катаал тартипке кайтарылат. Ал эми Бишкек шаарында болсо 16 жерге карантиндик жана санитардык посттор орнотулду. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкө Казакстанда дагы 11 майдан тарта өзгөчө абал алынып, карантиндик режим киргизилди. Роза Акматжан кызы Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад шаары.